Туугандар, кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, жалпы курс валют көрөрмандары! Бүгүн 12 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары, алдыда Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен сиздерге обменкаларды жана банкты көргөзүп беребиз. Кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, катталып көрүңүздөр. Кеттик анда эмесе, достор. Жетиген ИКОдо доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.9, рубль 1077. Рубль бир аз көтөрүлүп калыптыр. SLTде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.5, рубль 1076, тенге 0.16,5 тыйын, лира 1.90, сом бул жерде 0075. Союз ЛТД. Бай Түшүм банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.5, рубль 107,5 тыйын, тенге 0.15 тыйын. Туугандар, Гранд Кеште дагы рубль өйдөрөөк экен: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.7, рубль 1077. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1077 сом, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1087 сом. Стримди көргөзүп өтөлү. Доллар 87 сом 50 тыйын, бул жагынан көрүңүздөрчү. Евро 100.7, рубль 1076, тенге 0.16,5 тыйын, фунт 113 сом, юань 12 сом 30 тыйын. Финка банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.7, рубль 107 тыйындан алып, 1.10дон сатып атат. Мына, көрүңүздөр. Сириус акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.5, рубль 107,5 тыйын. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Аба ырайы жакшы Бишкек шаарында. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Каналга катталып көрсөңүздөр, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Буюрса, өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз.